Чаткал районунун иш учурунда каза болгон прокурору Бакирдин Жанузаковдун үй бүлөсүнө төлөнө турган 21 миллион сом кенемти коомчулукта талкууга түштү. Прокуратура жөнүндө конституциялык мыйзамынын 84-беренесинин 5-бөлүгүндө жазылган: ага ылайык, прокурор кызматтык милдетин аткарып жатып каза болгон учурда маркумдун үй бүлөсүнө анын 20 жылдык эмгек акысынын өлчөмүндө бир жолку жөлөк пул төлөнүп берилет. Бул болжол менен 21 миллион сомду түзөт. Кызмат орду боюнча, акыркы кызмат орду боюнча орточо жылдык эмгек акысынын эсебинен 20 жылдык эмгек акы өлчөмүндө бир жолку жөлөк пул төлөнөт деген чечим кабыл алынган. Бул 21 699 000 сом түзөт. Мектепке 5 миллион ала албай атабыз, тиги таппайчы, ошол тияка чоюп, бияка чоюп дегендей. Эми албетте, мыйзам мыйзам, биз каршылыгыбыз жок, болгону таң калып атамын да. Депутаттар кызмат учурунда каза тапкан прокуратура кызматкерлерине бериле турган кенемте өтө эле көп экенин айтып, мыйзамды өзгөртүү демилгесин көтөрүштү. Өзү прокуратура менен сот органдарыныкы чересчур эле өздөрүнө мыйзамды тууралап алган экен да. Азыркы эми сумманы көрүп эсиң ойт да, прокурор болуп туруп өлгүң келет да. Чындыгында, булар пенсияга чыкса дагы миллион акчаны жөн алат экен пенсияга чыккан үчүн. Ага чейинкиси өзүнчө, анан кийин пенсияга чыкса дагы эми укмуш пенсияга чыгат. Буга тез аранын ичинде мыйзамга өзгөртүү киргизиш керек да, мындай нерсени болбойт. Мисалы үчүн, жана пенсияга чыккан дагы соттордуку 800 000 аласыңар, а силер, пенсияга чыккандар, Үмүт айым? Пенсияга чыккан бир жылдык айлыгын берет, бир жылдык айлыгын берет. Бир жылдык айлыкты алып туруп, анан пенсияга чыгат экен, карасаңар. Алар досрочно чыкканда жана пенсиялык возрастка жана 63 жашка жетпей. Выслуг летке чыккандар, выслуг летке чыккандар 800 000 акча алабы? Анысын эсептеш керек, ар биринин өзүнүн окладына жараша болот бир жылдык. Жөндөн жөн ошондой акча алып берет экен бюджеттенчи. Надира Нарматова прокуратура кызматкерлеринин пенсияга чыгуудагы жеңилдиктерине дагы токтолду. Анткени мөөнөтүнөн эрте чыккан учурда бир жылдык эмгек акы өлчөмү төлөнүп берилет. Бул маселе коомчулукта дагы талкуу болуп, социалдык тармактын колдонуучулары да кенемтенин суммасы көп экенин жазышууда. Компенсация баардык тармакта эле каралган. Элди нааразы кылганы суммасы. Прокурордуку 21 миллион болот экен, балким, жол тазалаган жумушчунуку 21 000 сом. Прокурор өлсө 21 миллион сом берилет экен. Прокурор болуп өлгүң келет чын эле. Прокурор күйөө издей элеми? Албетте, өтө чоң сумма экен, мен да муну туура көрбөйм. Бирок бир аз нарк насилди да унутпасак, андан көрө мыйзамга өзгөртүү киргизип, кыскартууну талап кылалы. Чек арачыга, сот прокурордон көбүрөөк төлөнсүн. Анан ар бир эле өтүп кеткен прокурорго эмес, жумушуна байланыштуу көз жумса гана төлөнө турган компенсация болсо керек. Миллион төлөп бергидей эмне бул Кыргызстан? Бул акмакчылык. Ошо төлөп бергендердин баардыгын өндүрүп алыш керек, баягы кайтарып. Кыргыз элинин эмеси да бул эмгеги, кыргыз элинин акысы, келечектеги муундардын акысы. Ким ол прокурор, ол ончолук кызмат акы алып неме кылгыдай? Бул чындыгында өтө туура эмес иш. Ошол өлгөндөрдүкүн да берилген болсо, кайтарып алыш керек. Эл байыган болсо, онда башка гап. Азыр эл жетишпей аткан убакта кантип анан ону Аныкташ керек да, кызым. Азыркы моментте мүмкүн эмес ондай кылыш. Анан кийин бул чоң. Бул абдан эле чоң сумма. Ал эгерде төлөп бере болсо, мына жөнөкөй иштеп аткан жумушчуларга да төлөш керек. Эгер аларга төлөбөй аткан болсо, алар кандай мындай коомдо туура эмес көз караштарды пайда кылат. Ошондуктан мен ошол Башкы көзөмөл органы кенемте каза болгон ар бир прокуратура кызматкерлерине төлөнбөй турганын, бир гана кызматын аткарып жатып каза болгон кызматкерлерге бир жолу төлөнөөрүн белгилейт. Мындай компенсация төлөп берүү учуру акыркы 10-20 жылда бир эки жолу катталган. Жактоочулар тарабынан бир эле прокуратурага тиешелүү эмес, баардык эле укук коргоо органдарына, тактап айтканда, УКМК, ИИМ, бажы кызматы, салык кызматы, жазаларды аткаруу кызматы өңдүү мамлекеттик органдарга тиешелүү экендиги айтылды. Авария болдубу. Же кол салуу болду, кандайдыр бир кырсыкка учураса дагы, ал кызмат учурунда болгону далилденсе, толугу менен мамлекет аны төлөп берүүгө милдеттүү. Бул мыйзам туура эле жазылган деп эсептейм да. Себеби анан калган жесири, анын 2 жашар, 3 жашар, 4 жашар, төрт беш бала калган болсо, ошонун баардыгын мамлекет үй жай менен камсыздап бериш керек. Вот мындай эми жылда эле боло бербейт эми, бирок мамлекет болгондон кийин ар кандай кырсыктар болуп турат. Бирок негизинен ойлонуп көрсөк, бир жагынан бул туура эле. Эми буну мугалимдерге салыштырганга болбойт. Мугалимдер бир оор кылмышкерлер менен күрөшпөйт, мамлекеттин чек арасын коргобойт, туурабы? Буну мугалимдер менен, медиктер менен, башкалар менен салыштырганга болбойт да. Күч органдары, көрүп атабыз да, ар кандай окуяларда кол салуу болот, кылмышкерлер жөн эле колго түшүп бербейт. Кошумчалай кетсек, сөз болуп жаткан Чаткал районунун прокурору Бакирдин Жанузаков былтыр июль айында жол кырсыгынан каза болгон. Жалпыга маалымдуу каражаттарындагы маалыматтарга караганда, прокурор түшкөн автоунаа Чаткал — Кара Буура жолуна ала салып кеткен. Маалыматта автоунаанын ичинде сегиз киши болгону, башкалары жаракат алып, ооруканага түшүп, Жанузаковдун көз жумганы айтылган. Алар Бишкектен бара жатканы маалым болгон. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ.